Амансыздарбы, учурда теле берүүсү түзөбөдө. Аны мен Керим Айдаров алып барам. Биз бүгүн кылычын алып кыш келетат деген теманы тегерендегип калалы деп турабыз. Бүгүн бизде конокто мени тааныштырып өтөйүн. Менин жанымда Ринат Чоноев, электр станциялары ачык акционердик коомунун өндүрүштүк техникалык бөлүмүнүн башчысы. Кийинки студияда Жиде Зоотбекова, Кыргыз көмүр мамлекеттик ишканасынын басма сөз катчысы. Куш келипсиздер. Кайрадан биз эфирди баштай берели. Ринат мырза, мына биз жана эле эфирди баштап сизге көрсөтүшүптканда жарыгыз өчүп калды. Анан баягы жарыкчылар өздөрү келгенде жарыктын өчүп калганда бир мындай кызыктай болуп калды. Кайрадан эми кеп башынан баштай берелчи. Жарык жылуулук маселеси учурда кандай болуп атат? Мына ушинтип эртең аябай суук болуп атканда өчүп калып анан кыргызды карайлатпайбызбы? Жок, жана жогоруда айтылган сөздөргө кайрылсак, тиешелүү жана чоң негизги жабдуулардын оңдоп-түзөө иштери каралып аяктады. Жана айттык, электростанциялар ачык акционерлик коом тарабынан эч кандай мүчүлүктөргө жол берилбейт. Энергетиктер өздөрүнүн жумушун таап алып барып, элди жылуулук менен электр энергиясы менен камсыз кылууга даяр. Анан мындай учурлар боло берет. Бул азыр эми териштирилет го, эмнесине өкмөштү дегенде болду. Бул эми жанакындай бир нерсе болуп кетти окшойт да, эми авария болуп кеткен маселе бар го дейм берди. Бул жерде Бишкек шаарынын бул Север электро өнүштүрүүчү электр компаниясы телейт планы өчүрүү болду же кандай болду убакыт көрсөтөт. Ооба, мен азыр кайрадан жарыгыз өчүп калды электе көмүргө өтүп кетеличи. Анткени бул жарыкка ишениш дагы кыйыныраак экен, көмүр менен дагы кичине ишенимдүү болсо керек деп ойлойм да. Мен жи дайымга кеп узатам. Кыргыз көмүр мамлекеттик ишканасы бүгүн кышка кандай даярдыктарды жасап атат? Саламатсыздарбы, чоң рахмат. Бүгүнкү күндө Кыргыз көмүр мамлекеттик ишканасы тарабынан жумуш толугу менен жүрүп жатат. Калкка 2 400 000 тонна көмүр керектелет. Анын ичинен 1 110 000 тоннасы жылуулук электр борборунан жана ошондой эле калкка, бюджеттик уюмдарга дегендей. Бүгүнкү күндө 3 000 тоннадан 5 000 тоннага чейин кара кече көмүр кеси менен көмүрлөр чыгарылып жатат. Бул 200-300 машинеге көмүр жүктөлүп чыгарылып жатат дегенди түшүндүрөт. Өзүңүздөр билгендей эле Кыргыз көмүр мамлекеттик ишканасы ошол көмүр казган ишканалардын ичинен жалгыз мамлекеттик ишкана болуп эсептелет. Кесек көмүрдү мына ошол кара кече берип жатат. Жепке дагы жана калкка дагы. Айта бериңиз. Ал эми ошол калган 19 жеке ишканалар болсо бүгүнкү күндө ошол жепке көмүр менен камсыздап жылуулук менен азыр жалпы республика камсыз деп айтсак болот. Топ базалар дагы бар, анын өлчөмү 710 дана республика боюнча. Жалпы кыргыз элине ошол көмүр канча тонна керектелет бир жылга, бир кышка? Азыр эле айтып өткөндөй эле жалпы керектөөлөргө 2 400 000 тонна. Анын 1 110 000 тоннасы жылуулук электр борборуна жеткизилет. Жана ошондой эле кесек көмүр менен дагы республика боюнча көмүр кампаларга жеткизилип турат. Кыргызстанда канча көмүр ишканалары бар? Маселен, эми Кыргызстанда жер жерлерге айыл апаларга жеткирип бериш үчүн ошол маселелер кандай каралган да? Кара кечеде 20 ишкана бар. Ак Улак, Демилге, Кыргыз көмүр деген сыяктуу. Мына ошонун ичинен азыр эле мен маалымат кылып айтып өттүм. Жалгыз Кыргыз көмүр мамлекеттик ишканасы болуп эсептелет. Калгандары жеке ишканалар. Маселен, түштүк жактачы? Ал эми түштүк жакта, ал жакта дагы жеке ишкана бар. 20 ал жакта да ишкана. Жалпы ошол түштүк менен түндүктү алганда 40дан ашык 41 ишкана бүгүнкү күндө иш алып барып келишет. Ошол жалпы жеке ишканаларды дагы сиздер мындай көзөмөлгө ала аласыздарбы, жалпы ала албайсыздарбы? Бул негизи мындай да, көзөмөлгө алуу дегенде көпчүлүк ойлошот, баягы баа саясаты боюнча ошол бааны түшүрүп же болбосо ылдыйлатып кое алат депчи. Кыргыз көмүр мамлекеттик ишканасы болгону ошол жеке ишканалардын жанагы товарищество деп коет го, мына ошол товариществонун лидери болгону жанагы жепке же болбосо калкка ким канча көмүрдү каза алат, ошол боюнча эле чогулуштарды өткөрүп турат.
Ал бул жерде бая баа саясатына такыр тиешеси жок. Көмүр кесиминен 1330 сом бааны түшүрбөстөн былтыр да быйыл да ошол баа менен кармап келе жатат. А жол кирени эске алып ошол республика боюнча шаарларга Бишкек шаарына мисалы жеткизгенде ал баа бүгүнкү күндө өсүп кетип жатат. Муну антимонополия карайт. Баа саясатына кыргыз көмүр мамлекеттик ишканасы кийлигише албайт. Рахмат. Ренат мырза, кудай бир сөзүңүздү өчпөй токшоп калды. Мына сизге кайрадан суроодо. Ушул жалпы Кыргызстанга жылуулукту бериш үчүн сиздер кандай иштерди аткарасыздар? Маселен, сиздердин ишкананын милдети кандай? Жылуулук энергиясын берүү үчүн бизде эки чоң жана жогоруда айткандай жылуулук электр борборлору бар Бишкек шаарында жана Ош шаарында. Бишкек шаарында жылуулук электр борбору жана жогоруда айтылган токтом негизинде оту менен камсыздоо жумушта каралган. Азыр эле Кыргыз темир, Кыргыз көмүрүнүн өкүлү айтып кетти, 1 110 000 тонна көмүр топтолуш керек. Бүгүнкү күндө 300 000 тоннадан ашык көмүр отун компасына топтолду. Андан тышкары жагуучу мазутта колдонобуз. 4 000 тонна каралган, бүгүнкү күндө 3 000 тонна 700 килограмм топтолду. Бул Бишкектеги жеп. Бишкектеги жеп боюнча. Оштого... Оштого көмүр колдонулбайт. Мазут менен газды колдонобуз. Ал жерде мазутту алып келүү 20 000 тонна каралса, бүгүнкү күндө 13 600 тонна мазут компасында бар. Алып келди. Калганы качан алып келиндет? Улам ташылып келип атат. Өзүнүн графиги бар, ошо март айына чейин ташылып келет. Биздин ата мекенди көндүрүш, мына көмүр казуучулардын канчалык керектөөсү бул жептерге пайдаланат? Ошондо жана 1 110 000 болсо, ошонун ичинен жергиликтүү көмүрдүн үлүшү 760 000 тонна. Бул 700 000 тоннасы кара кечен көмүрү болсо, 60 000 тонна таш көмүрдүкү. Калган 350 000 тонна бул сырттан келүүчү импортталган көмүр. Булар жана Казакстандан келген, мазут дагы сырттан келет. Мазут бизден Кыргыз нефтен алып атабыз. Мурдак сырттан келчү, Сырттан дагы үлүшү бар болчу. Азыр Кыргыз нефтен эки келишим Бишкек шаарына да, Ош шаарына да Кыргыз нефтен алабыз. Мен дагы бир маселе, жана эле суу маселесин сиздер кесиптер дагы сиздердин карамагыңыздарда менчи, эми ошол маселеге дагы кайрадан келип коелучу. Кесипте суу аз деп атабыз. Эмне себептен аз? Былтыркы караганда быйыл аз деп атпайбызбы? Себебин айтып бериңизчи ошону. Себеби жана азырдагы айттым, бул климатка, табигый кубулушка байланыштуу. Суу күн катуу ысса мөңгүлөрдүн эришине жараша болот. Бул жана көпчүлдүк жөнгө салуучу суу сактагыч ошол жылдар болот, бир жылдар азаят, бир жылдар көбөйөт. Байкасаңыз дайыма ошондой болуп турат да. Азыр ошо суу аз маал болгон жылдарда өтүп атабыз да. Ошол суу аз болгондо эле биз айтып калабыз, бул сууну сатып ийипти депчи. Ушундай сатып ийчү бир мындай варианттар барбы, жокпу? Сатканга вариант ал жерден физикалдык мүмкүн эмес да. Жана ошол Бишкек Ош трассасы менен баратсаңыз, Нарын суусу жолдон ылдый жайгашкан. Эки тарабы тоо, өзүнчө канал жок. Мисалы Өзбекстанга же башка өлкөлөргө сатканга мындай жол жок да. Токтол кесте ылдый түшкөндө жана Күрпүсай, таш көмүр, Шамал Сый, Үчкор кестерди дебедимби, ошол кестердин баарын ошол суу ошол көлөмдө өтүш керек да. Башкача айтканда, токтол суу сактагычтан биз бир кандай бир көлөмдө сууну сата турган болсок, ал көлөм анда 2-3 кестенде аны байкалбай өтүш керек. Андай мүмкүн эмес. Жайында жанагы Өзбекстанга же башка жактарга көп сууну агызып ийишет, анан кийин суу азайып калат ошонун себебинен деген дагы кептер бар. Жок, жок, ошо жагы эле айтып өттүм, андай мүмкүн эмес да. Мүмкүн эмес. Жыйдайым сизге кайрадан кайрылайын. Кыштагы көмүрлөрдүн маселеси боюнча жанагы кара кечеде бир жаман окуя болду го дейм, ошол маселе чечилдиби? Ооба, 6 октябрда кара кечени басып алуулар болгон. Ошол 7 октябрда эртеси күнү эле Бишкек шаарындагы башкы кеңсеге дагы директорду алмаштыруу максатында ошо толпа адамдар келген. Ал жакта ошо дружинниктердин, ошондой эле журналисттердин, укук коргоо органдары тарабынан дагы өкүлдөрдүн жардамы менен бул маселе чечилген. Ал жакта көмүр уурдалган. Өзүңүздөр билгендей эле Кыргыз көмүр мамлекеттик ишканасы тарабынан дагы ошол уурдалган айдоочулар, көмүрдү уурдаган айдоочуларга дагы кайрылуулар болгон. Бүгүнкү күндө ал иштер
Нарын областный ички иштер башкармалыгына дагы бул иш толугу менен өткөзүлдү. Ал жакта тергөө жүрүп жатат. Маалыматтар боюнча ошол көмүр урдаган айдоочулар көмүрдүн акчасын кайрадан кайрып жатышат. Эми бул маалыматты толугу менен дагы ошол ички иштер башкармалыгы тергөө бүткөндөн кийин айтат болушу керек. А канча тонна урдалганын такталганбы? Бул жерде ошо айтып атпайм, ички иштер башкармалыгы тарабынан ошол канча тонна болгону, канча машине болгонун алар комментарий берсе жөндүү болот болуш керек. А кара кечиде жана жер көчкү да болду эле? Ооба, кара кечиде жол маселеси, ошол берки маселелер кандай болду? Маселе чечилдиби? Кара кечиде жер көчкү болгон, альтернативдүү жол андан кийин 10 күндүн ичинде салынган болчу, бирок тилекке каршы экинчи жолдагы жер көчкү болгондо ал жолду да басып калган. Ошонун жанына бет маңдайынкы өрөөнгө, тоого дагы жол транспорт министрлиги тарабынан жол салынган болчу. Азыркы учурда ал жакта жол ачык, бирок ошол жолду дагы салып бүткөндөн кийин Кыргыз көмүр мамлекеттик ишканасынын директору барып текшерүү карап келгенде ошол жол транспорт министрлигине кайрылуу жасады эле кичине мүчүлүштүктөр боюнча. Жакында эле ошол 2-3 күн мурун эртең менен түшкө чейин ошол аралыкта жолчулар ал жакта жанагы каталарды оңдоп бүгүнкү күндө ал жакта техникалар коопсуз жүрүүгө чоң мүмкүнчүлүк алып калды. Рахмат. Ренат мырза, жана уурлук жөнүндө аз жыйдайым эле айтып кетпедиби? Андан кийин бизде деле ток уурдагандар көп да. Анан жылына ушул уурлуктан канча зыян тартылат сиздерде? Ток уурдагандар боюнча айтсак, бул жана Север Электр деп айттык, үлөштүрүүчү электр компаниясы, булар ошолордун карамагында биз жалаң эле генерация менен иш алып барабыз, электр жана жылуу энергиясын өндүрүп гана беребиз, болду. Түзмөтүбүз абоненттер менен иш алып баруу бизде жок. Маселен, сиздер азыр ар бир кыргыздын үйүндөгү жылуулукка сиздер көз сиздер карамакта, э? Бул жерде мисалы Бишкек шаарында жылуу электробар бар, жылуулук чыгарып берет, анан Бишкек теплосеть бар. Бишкек шаарында жана жылуулук тармагын алып барат, ал башка эч кандай ошол таратат элге. Жылына маселен кышында ошол элдерге жылуулук жетип туруш үчүн жана кандай авария болгондо чуркап барып күйгүзүп бере турган бул башка эч кандай экенде демек, э? Үйлөргө, көп кабаттуу үйлөргө жеткирген, ооба, бул башка эч кандай. А биздин айылдар качы? Айылдарда жылуулук электр борборлору жок да. Жок, электр жарыгы. А электр жарыгы боюнча ал жерде жана үлөштүрүүчү чоң компаниялар бар. Бул Север Электро, Восток Электро, Жалал жана Ош Электро. Север Электро бул Талас менен Чүйдү тейлейт. Восток Электро нарын Ысык Көл областтарын тейлейт, Жалал областын тейлейт да. Ош Электро Ош областы менен Баткен областын тейлейт. Булар ошолордун карамагында. Жыйдайым, бизди кайрадан бир тактап алалычы, карапайым элдерге так болуш үчүн. Азыр карапайым эл көмүрдү канча сомдон ала алышат? Маселен, бир тоннасын айталычы. Эгерде көмүр кесиминен алам деген болсо, анда 1330 сом бир тоннасы, эч өзгөрүүсүз. Бул маселен Бишкектен ала турган болсо, э? Жок, эгерде көмүр кесиминен кара кечеге барып ала турган болсо. Кара кечеден алса. Ал эми Бишкектен ала турган болсо, жакында эле ошол өзүм жана жетекчинин ошол жерде сунушу менен топ базаларды кыдырып келдим эле. Ал жакта ошол кыргыздын көмүрлөрү 4000 сомдон болду. Бир тоннасы 4000 сом экен да. Ал эми кара кечеден келген көмүрлөр, ал эми Казакстандан келген Шабыркүл сыяктуу ошол көмүрлөр 5000 сом деп турду. Бул албетте жанагы орто жолдо көмүр ташыган айдоочулар дагы үстүнө акча кошуп, ошо боюнча биздин калкка бул көмүр кымбат болуп кетип жатат да. Мунун бир себеби ошол Кыргыз көмүр мамлекеттик ишканасы жеке башка ишканалардын ичинен мамлекетке караган жалгыз ишкана деп атпайбызбы? Бул ошо жана техникалардын жоктугу, же болбосо ошол мамлекет тарабынан КАМАЗдар, техникалар бөлүнүп берилсе, же жанагы көмүр кампалар мамлекеттик болсо, ошондо калкка көмүр мындан дагы арзан болмок да. Бардыгы жеке ишкана болгондуктан азыркы маалда ошол баасы да көтөрүлүп жатат. Негизи бул бааны өтө көтөрүлүп кеткенде жөнгө салуу, бул албетте антимонополиянын укугу, милдети.
Маселен ушул кыргыз көмүрдүн техникалык жагдайын жакшыртса болобу бул бөлүм? Бүгүнкү күндө ушул кыргыз көмүр мамлекеттик ишканасы башка ишканалардын ичинен ушу техникалык жабдуу жагынан же болбосо ошол жердеги көмүр каскан көмүрчүлөргө берилген ыңгайлуу шарттары жагынан алдыңкы позицияда турат. Себеп дегенде атайын ар бир жерде ар бир жана көмүрчүнүн жатаканасы бар дегендей, ысык суу, муздак суу менен камсыз болгон, жанагы алардын иштегенине дагы ыңгайлуу болсун деп заманбап техникалар сатып алынган. Мисалы, башка жылдарга салыштырмалуу, быйылкы жылы ошо көмүр казуунун планы 650 000 тонна болду. Башка жылдары кара кечеде 30 000 тонна бир жылда казылчу экен да. Бул демек ошол техникалардын жардамы менен жакшы көбүрөөк көмүр менен камсыз кылып элди жалгыз азыр айтып кетели ошол кесек көмүр менен камсыз кылып аткан ошо кара кечеде кыргыз көмүр болуп атат да. Анан кийин жана техникаларда ошол GPS-тер дагы орнотулган. Ал GPS-терде ошол техника канча убакыт иштеди, канча убакыт токтоду, жанагы коррупция деп атпайбызбы? Мына ошол коррупцияны дагы алдын алуу боюнча мына ушундай жумуштар аткарылды. Камералар дагы орнотулуп, иш кылса толугу менен бүгүнкү күндө баягы калкка жана айтып өткөндөй эле техникалар менен топ базаларды мындан дагы күчөтүп берсе көмүрдүн баасы дагы төмөн болот эле. Маселен, коррупция деп калдыңыз, ушул коррупция бир кыргыз көмүрдө такталган, кармалган, анан ушул канча зыян келтиргени жөнүндө маалымат барбы? Ошол коррупцияны мисалы буга чейин былтыр 2-3 жыл мурун айтылган маалыматтар боюнча ал жакта жана тааныш билиш аркылуу таразадан өткөзүп жибермей деген сыяктуу ушундай иштер болчу экен дагы иштер болгон экен. Азыр ал эми ошол азыркы учурда кара кечеде 24 видео камера орнотулган, электрондук таразалар бар. Бул жанагы адамдык факторду четке кагып жатат. Жана өзүңүздөр айткандай эле 6 октябрда болуп өткөн басып алууда көпчүлүк ойлошту ошол жерде камера өчүп калды депчи. Бишкек боюнча эле байланыштырган камера Бишкекке эле көмүр көрсөтүлбөй калган болсо, ал жакта бүт 24 камера иштеп, ошол кайсыл айдоочу кандай машина менен ал көмүрдү уурдаган, кандай иштер болду, кандай ошо жердеги жүрүштөр болду, бүт бардыгы камерага түшүп калгандыктан Нарын областык ички иштер башкармалыгына ошол жердеги бүт видео камераларды биз берип кыргыз көмүр мамлекеттик ишканасы тарабынан анан ошол жерде иш козголду. Демек бул дагы ошол жанагы азыркы заманбап технологиялар адамдык факторду четке кагып коррупцияны дагы болтурбоого бүт аракетин жасап жатат дегенди түшүндүрөт. Сиз кыргыз темир кыргыз көмүр ишканасында бир топ баягындай сөздөр бар да, маселен ал ишкананы каралар деп коет го, жана бизде бир ОПГнын мүчөлөрү дагы билип алган, ал жерде кыргыз көмүр ишканасы толук кандуу башкарылбайт деген сөздөр бир топ айтылган да. Ушул жагдайда кандай маселелер бар? Эң биринчи эске салып өтөлү, кыргыз көмүр мамлекеттик ишканасын ошол укук коргоо органдары же болбосо салык кызматкерлери ышыкса бир нече органдар текшерүүгө алып турат. Азыр бизге дагы мисалы мен маалымат катчы катары ошол элден ушундай маалыматтарды окуп калам, аларга мен дароо айтам, эгерде ошондой факторлор болсо албетте келиңиз бизге жазыңыз, кайрылыңыз, кат аркылуу кайрылыңыз, же болбосо өзүңүз келбесеңиз да катта жиберип жибериңиз депчи. Себеп дегенде биздин жетекчибиз мына ошону талап кылат да. Ушундай сөздөр болсо албетте кайрылсын, келсин, айтсын депчи. Бирок тилекке каршы ошол интернетте жазган менен ушундай келип кат аркылуу же болбосо өзү мына ушундай ушундай болду деп айтканын азырынча ошол жетекчилик тараптан угуп келебиз, андай жок. Рахмат. Ринат мырза, мына коррупция жөнүндө кеп кылып калдык. Эми бийликтин негизги максаттары бул ушу коррупцияны жок кылуу да. Мурдакы бийлик деле анан азыр деле ушундай маселени негизги приоритет катары көтөрүп атышпайбы? Сиздердеги коррупция маселеси кандай? Бизде бүт сатып алуулар баарыбызга маалым, мамлекеттик сатып алуу бар, электрондук порталда жүргүзүлөт. Ал жерде каалаган киши карап көрсө болот, поставщик жана подрядчиктер канча баа менен келип кандай тарифте өзүнүн жана ал эмесин көрсөтүп атканда кайсы шарттар менен келе турган. Анан тышкары коопсуздук кеңешинин
планы чыккан. Бул энергетика системасынын коррупцияны демонтаждоо жөнүндө. Ошол жерде тиешелүү иш-чаралар каралган. Ал иш-чаралар боюнча жумуштар аткарылып бүт. Тиешелүү ушул маалыматтар берилип атат. Биз холдинг отчет беребиз. Ошол жерде булар бар. Ал эми маселен жанагы коррупциялык маселеге келгенде, мынау Казахстандан алып келинген көмүрдө да бир топ сөздөр болбоду беле, эсиңиздеби? Ошо Казахстандан алып келинген көмүрлөр же мазуттарды маселен биз азайтып койсок, же болсо албай койсок болбойбу? Бизде ТС жана модернизациялогондо жаңы бөлүгү бар, эски бөлүгү бар. Жаңы бөлүгүндө жалаң кара кечен көмүр колдонулат. Эски бу казандарда биз дагы эле импорт көмүрүн колдонууга мажбурбуз. Анткени кара кечин көмүрү ошол бизге тиешелүү нормадагы жылуулукту бере албайт. Ошон үчүн биз импорттош керек. Бизде андай көмүр жок, андай. Азыр тесттеги кечээки баягы Атамбаевдин учурундагы реконструкциядан кийин түшүн маселе болуп атабы же мурдагы эми сырттан келген көмүрлөрдү азыраак алуу боюнча? Модернизация деген сырттан келген көмүрдүн көлөмү азайды. Быйылкы 350 миң каралган, былтыркы жылдары 400 көп болчу, мисалга алсак. Жылдан жылга азайып атат. Мен ушул эле маселени жыйы дайым сизге бергим келип турат да. Атамекендик өндүрүштү күчөтүш үчүн, көбөйтүш үчүн кандай маселелерди каралыш керек? Силерде каралып жатабы? Маселен бизде ушу Казакстандан алып келинген көмүрдүн бир топ ушу коррупциялык маселелер айтылган да. Анан бул атайын алып келинет, атайын ошол ортодо бир топ акчаларды жейт деген маселелер болгон да. Эми ошол кара кече Казакстандан келген көмүрлөрдү албай койсок, анан силер өндүргөн көмүрлөр ошолорго мындай пайдасы тийеби дегендей да. Бул жерде баса өлгүлөп айтып кетели, жана айтып өткөндөй эле кыргыз көмүрдүн быйылкы жылга планы 650 000 тонна. Бул башка ишканалардын ичиндеги эң лидерлик позицияда турган. Бул жалпы Кыргызстан боюнчабы же Бишкек чүйрөнү боюнча элеби? Негизи жалпы республика боюнча эми кыргыз көмүрдүкүн айтып атам. Анан кийин жанагы эмени айтып кетейинчи. Жеке ишканалар азыр бизде 40 ишкана бар деп атпайбызбы? Мунун баардыгы ошол мамлекеттик ишкана жалгыз гана кыргыз көмүр болгондуктан республикага жана 2 400 000 тоннаны өзүнүн техникасы болбосо, өзүнүн жанагы ичиндеги автомашиналары ташыган машинелери болбосо, бул көп оорчулукту жаратат. Ал эми башка жактан эмне үчүн алып келип атат деген суроого жооп берип кетсем, башка жактан мисалы ошол эле жанагы техникаларга байланыштуу. Мисалы Казакстандан алынып Таласка жакын болот да, жеткизүүчү. Ал эми бул жактан башка региондорго, алысыраак региондорго жеткизүүдө азыр мисалы көмүрдүн баасы кымбат болот. Эгерде бияктан дагы алыскы регионго жеткизсе, ал баа андан да өсүп кетет. Ошол себептен Казакстандан алууга баягы жакын деп эле алууга мажбур. Жок, маселен Казакстандын көмүрү ТЭСКЕ алынып атпайбы? Ошол ТЭСКЕ маселен азыр айтып атпайбы, Ринат? Баягы Кыргызстандын көмүрү менен Казакстандын көмүрүнүн айырмачылыгы бар депчи. Анан ушул ТЭСКЕ деле ошол ата мекенди көндүрүштөн алсак болбойт беле? Силер ушул маселени карадыңарбы деп атам да. Биз жана ошол айтып атпайбызбы, ТЭЦКЕ мисалы жанагы техниканы, көмүрлөрдү жеткизүү үчүн 20 ишкана иштейт. Жеке ишканаларчы. Анын баардыгы казып мисалы бирөө 150 000 тонна, же болбосо бирөө 15 000 тонна ошонто отуруп жана ТЭЦКЕ керектүү көмүрдү камсыз кылат да. Ал жактан баягы жалгыз эле ишкана ЖЭБге керектүү көмүрдү толугу менен чыгара албайт. Дагы бир мен жана балким жакшы түшүнбөй калган болушум мүмкүн, же болсо көрүүчүлөргө дагы түшүнүктүү болуш үчүн Түштүк жергесинде Ош, Жалал Абад, Баткенде көмүр казуучуларга сиздердин мамлекеттик эмелер барбы, ишканалар жокпу? Жок, ал жакта жок. Республика боюнча жалгыз кыргыз көмүр эле, калган баардыгы жеке ишкана. Жок, кыргыз көмүр ал жактарга көзөмөл кыла албайбы? Ал жакта жок. Рахмат. Ринат мырза, биз жанагы жылуулук боюнча мисалы бизде жана гэстерибиз көп да. Анан гэстерди ушу жылына ремонт кылыш үчүн канча каражат кетет? Анан сиздер кайсы гэстерди ушу ремонт жасадыңыздар быйыл? Быйыл жана жогоруда айтылган токтом негизинде өкмөттүн токтому бар. Таш көмүр жана үч корун гэстерине бирден гидроагрегаттын чоң оңдоо иши аткарылган, толугу аткарылып бүттү. Жалпысынан каражат бүт филиалдар менен бүт гэстер жепти кошкондо бир
500-600 миллион тегерен. Бир жылда ба? А жана агрегаттар жана мындай чоң нэмелер бар го, ошону былтыр баягы белеспесиңизде барбы? Токтол кесинде биз Россиядан алып келгенбиз э, бир мындай чоң бир нэме. Камбарата кесинде. Камбарата кесинде. А бизде азыр ошол айтып калышат, маселен ГИСТе иштеген биздин кызматкерлер мурдай эсер учурундагы эски кадрлардын кетип бир топ азыр кыргыздын мыкты кадрлары жок эсе дегендечи. Ушул маселе боюнча кандай иштер бар? Кыргыздын кадрлары жок эмес, бар. Ошондой сөздөр да болгон. Баягы массага кетип баштаганда гестерди иштете албайсыңар деген сөздөр да чыккан. Бирок андай эмес, мына Кудайга шүгүр, электр энергиясы менен баардын өзү